Бүгін 11 биринчи майда кытайдын сияни шаарында тышкы министрлерінің борбордық Айзия қытай кытай аталышындагы экинчи кеңешмесинин аянтчасында министрі руслан Қазақбаев менен өзбекстандын тышкы министрі министри абдулазиз камилов жолықты. сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө тараптар қырғыз тажик мамлекеттик чек түзілген түзүлгөн кырдаалга өзгөчө көңүл тараптар көптігін адам құрмандықтарына жана кыйроолорго алып келген черчатақ Саяси дипломатиялық дипломатиялык сүйлөшүүлөр менен ғана чечилиши керек деген бирдиктүү пикирди өзбекстандын тышкы иштер министри камилов кыргыз тараптын кыргыз тажик мамлекеттик чек жаңжалды жөнгө салуу боюнча аракеттерин колдоп өзбек тарап жаңжал аймагындагы абалды андан ары турукташтырууга ар тараптуу көмөк көрсөтүүгө даяр экендигин билдирди руслан казакбаев өзбек тараптын кыргыз тажик чек арасындагы кырдаалга көңүл бургандыгы жана колдоо көрсөткөндүгү үчүн ыраазычылык айтты эки тараптуу жетишилген келишимдерди андан ары жүзөгө ашыруу жана кыргыз өзбек мамилелердин динамикасын бекемдөө максатында министр казакбаев өзбек кесиптешин кыргызстанга ага ыңгайлуу убакта расмий иш сапар менен келип кетүүгө чакырды өзбек кыргыз өнүктүрүү фондунун алкагында конкреттүү долбоорлорду биргеликте ишке ашыруу жолу менен соода экономикалык жана инвестициялык кызматташууну кеңейтүү маселелерине өзгөчө көңүл бурушту ошондой эле эки миң жыйырма биринчи жылы кыргызстанда борбордук азия мамлекет башчыларынын консультативдик жолугушуусун өткөрүү мүмкүнчүлүктөрүн талкуулашты